Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналыбыздын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы, арыбаңыздар. Алишер Каныбеков жок болуп атыптыр. 2000 жылкы бала экен, Баткендин Айдаркенден болот экен, туугандар. Майдын 28ине чыгып кеткен бойдон кайра келген жок дейт. Азыр мен апасына чалып, толук жагдайды айтып берелик силерге. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар. Эч кимдин бир тууганы, ага инилери жоголбосун. Эми буга чейин ошол үч төрт туугандарыбыз табылып калды, жакшы учуп чыгып, бир экөөсүн учуп чыгып атат дагы Туркиядан. Калгандары табылган табылып, Кыргызстанга кеткен кетип, кудай кааласа, мындай эффектүү болуп атат, иншалла. Пока что жакшы, поддержкаңыздар жакшы болуп атат, рахмат баарыңыздарга. Колдоп, лайк басып, жакшы сөздөрү жазып, каналга катталып кетип атасыздар. Дагы да болсо каттала электер болсо, катталып коюңуздар. Толук жагдайды апасына чалып билип берелик, кайсыл жылы жоголду, эмне болду. Бисмилла. Эже, саламатсызбы, кандайсыз? Саламатчылык. Ден соолук жакшы, рахмат. Рахмат. Өзүңүн ден соолуктарың жакшыбы? Жакшы, эже, жакшы. Бизди 100 миңдеген, 50 миңдеген биздин мекендештер көрүп атат. Балким, балаңызды ушул туугандарыбыздын бири көрүп калгандыр, көргөн билгендер болсо, кабарлашып калар деген ойдо. Саламдашып, качан жоголду, эмне болуп үйдөн чыгып кетти, кайсы жылдары, толук айтып бериң эми. Так, 2017, 2017 майдын 28-inde мен иш карайм деген бойдон, ошо швея иши бар экен, ошону колдон, ошого барам деген бойдон жок, кайра келбепти үйгө. Каякта жоголуп кетти бала? Телефон Бишкекте жоголду. Бишкекте. Бишкекте. Анан карадык, карадык, келбеди. Иним издөөгө берди, жок. Анан көргөндөр Ош базарда самса сатып жүрөт экен, ал жерде жүрөт экен, тигиде жүрөт экен дейттер. Чынбы, жалганбы же мени успокоить коюшуга айтып атабы деп, инилерим да ошондой деп ойлойм өзүмчөчү, билбейм энди. Жок, күтүп отурам, качан апа деп чалып калам. Ошол 2017-жылдан бери жок, дайыны жок, үйдөн чыгып кеткен бойдон. Вообще жок да, вообще жок. Чыгып калап экен, ошо жоготом деле, кайра ушул мурда жүрөм. Ортодо келишпестик болбоду беле? Жакшы эле, мындай акыл тунук эле бала беле, кандай эле? Өлө акылдуу бала да. Апа, мен өзүм карайм, только мага уул бала болсо вообще башкача бала да. Ызы чуусу жок эле, жөн эле чыгып кетип, жок болуп кетти. Жок, ошол бойдон жок да. Паспорт, метрикелер полный алам деп аткан маалда, өзүм жаныма алдырам деп атканда жок. Баардык документтер үйдө турат, өзү жок. Сиз Москвадасыз азыр? Мен Москвадамын. Жалгыз уулуңуз экен да ошондо азыр? Ооба, чоң уулум да. Келишпестиги жок, жөн эле чыгып кеткен бойдон жок, а? Вообще жок, өлө акылдуу бала болчу. Ушу если көргөндөр болсо, билгендер болсо, суранычу элимден, кыргыз элимден, кимде болбосун, ошо кудайдын немесинин алдыда кичине мага болсо деле кабар койсо дагы жакшы болот. Ичпей белеси, э? Если өзү көрүп. Жок, кудай сактасын, андай бала. Өзүмдүн атам колдо тарбиялады. Вообще атам өлө катуу киши болчу. Рахмат окуп отурсам, атам өлүп кетти. Үзүлбөгөн үмүт деп кайрылыпсыз, балким табылып калар. Буга чейин чыгаргандарыбыз жакшы эффект. Сен канча адамдарга жардам кылдың, ооруба, өмүрүң узун болсун. Иншалла. Эми, эже, ошол элден элге биз жөн эле мындай себепчи болуп атабыз. Бүгүн азыр бир кызыбыз жоголуп кетти деп чыгардык элек, жакшы элдер биримдигибиз бар экен, ынтымагыбыз бар экен. 1 саат 15 мүнөттө мындай дареги чыгып, мына үйгө барамын деп связьга чыкты кызы, кудай кааласа, табылды. Чыкса, мен деле эми силер себеп болуп, кудай таалам эме кылып, силерге чалып кайрылдым да, сага кайрылып, эмне, кандай болот экен деп. Табылып калсын, эже. Мейлиңиз анда, номериңизди айтып коесузбу, WhatsApp номериңизди? Балким, бирөө жарым көргөндүр, бирге иштегендери билеттир, балким сизге бир чалып, бир кабарлап койсо дагы, тууган урук барып алып келишет эле. Ооба, азыр айтам. 7 менен экен, +7 менен. +7 менен. 99. 8999. 99 63. Ха. 84. Акыркысы 25. Ушул номерлерге кайрылып койсо болот апасы, баласы. Мейлиңиз, эже, эми жакшылыкта, сүйүнчүлүктөрдө мындай WhatsAppтан жазышалык, жаңылык бар депчи. Сага рахмат, аман бол сен деле. Мейлиңиз, эже, болуптур. Кудай колдогон балдардан. Ооба, эже, анан кудай кааласа, жакшы ниет кылып атабыз. Балаңыз табылып калса, кудай кааласа, ушул табылды деп жазып коебуз Ютубка. Эгер табылды деп жазылып турган болсо, туугандар, демек, бала табылды. Табылса, өзүң эле алып кел менин үйүмө, өзүм эле. Иншалла. Мама, эже деп кана энди алып келип калсаң. Иншалла, ошондой болуп баралык. Болуптур, мейлиңиз. Болуптур, рахмат да. Болуп туруңуз, эже. Рахмат, сен Мейлиңиз. Кудай колдогон балдардан. Рахмат. Болуптур, тынч бол, болуптур. Туугандар, мына ушундай, кудай кааласа, жаңылык бар, эже деп чалышкан насип эткен болсун. Эгер эженин номери жакшы угулбай калган болсо, мени Кыргызбай деп жазып койгом, номерлерим турат постоянно. Чалыңыздар, байланышыңыздар, жарнама болсо связьдашыңыздар. Кыргызбай буюрса элдин кызматында боло бермекчи, туугандар. Бирдикте, ынтымактыкта жүрө берелик. Демөөрчүлөрүбүз бар дагы, көңүл буруп коюңуздар. Кири чыкты болуп калган болсо, кимдир бирөөдө срочный болуп калган болсо, Кыргызстанга кетиш керек болуп калса, ушундай болуп калса, чалыңыздар. 24 саат бою Сүйүн агам кызматта, до конца айдап алып барып келишет. Келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Рахмат, тынч болуңуздар, туугандарым. Эл менен элибиз биз, иншалла. Сиздер бар экен, биз барбыз.